Бисмилла, мына капсула, мына мындай коеюн да, туура болобу ушундай? Ооба. Бисмилла. Кыргыз Республикасынын Жогорку Сотунун төрагасы Замирбек Базарбеков Ош облусунун Кара Суу райондук сотунун административдик имаратынын пайдубалына капсула салды. Капсула салуу аземине Кыргыз Республикасынын Жогорку Сотуна караштуу сот департаментинин директору Медербек Сатыев жана Ош облустук сотунун төрагасынын милдетин аткаруучу Азамат Жумагулов, Кара Суу райондук сотунун төрагасы Эрлан Асанов, жергиликтүү соттордун судьялары жана төрагалары, президенттин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Зиядин Жамалдинов, райондун акими Турусбек Ногоев жана Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттин, прокуратура жана Кара Суу райондук ички иштер бөлүмүнүн башчылары катышты. Төрага өз сөзүндө бул облус үчүн гана эмес, бүтүндөй сот системасы үчүн маанилүү окуя экендигин, буга чейин үстүбүздөгү жылдын июнь айында иш сапарынын алкагында Кара Суу райондук сотунда болуп, сот имаратынын кейиштүү абалын көргөндүгүн белгиледи. Кара Суу райондук сотунун судьялары жана аппарат кызматкерлери өздөрүнө жүктөлгөн жооптуу иштерин татыктуу жана жогорку квалификациялуу деңгээлде мындан ары дагы зор умтулуу менен аткарат деген ишенимин билдирди.